Easy Driveга өтө көп жаңы машиналар келиптир, достор. Ассалому алейкум, туугандар. Easy Driveга келдик. Кимде ким арендага машина издеп жүргөн болсо, пожалуйста, келсеңер болот. Жаңы машиналар келип атат экен. Мына машиналар жаңы келиптир, дагы да келип атат. Күнүнө беш алтыдан лицензиясы чыгып атат дейт. Ноль пробегте. Эконом, комфорт, комфорт плюс машиналары бар, достор. Келсеңер, азыр Бакыт акадан сурап беремин. Өтө сонун акция кылып коюптур. Кимде кимдин кандай комментарий болсо дагы, машина бере беребиз дейт. Кимде ким комментарий болсо, келсеңер, машина алып кетсеңер болот. Машина көп: эконом, комфорт, комфорт плюс машиналары. Телефон номер, адрестерди экранга жазып койдум. Келип көрүп кетсеңер болот. Эртең менен келсеңер, машинаны өзүңөр тандап туруп, жакшысын алып кете бересиңер. Бакыт ака, салам алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы? Жакшы, шүгүр, рахмат. 20сынан 23үнө чейин дедиңиз, а? Условиясын айтып коюңузчу. Да, бүгүн 20-число. 20-числодон баштап 23-числого чейин, неважно кандай история менен болсун, водительдер келсин, мен өзүм ушул жердемин. Комментариясы барбы, жокпу, баардыгын одобрить этем азыр. Эконом канчадан канчага чейин суммасы? Эконом 1400 рубльдан баштап 1700гө чейин, комфорт 2300дөн 2600гө чейин, комфорт плюс 2400 рубльдан 3200гө чейин. Баардыгы зависимость комплектация, жылы и состояниясы. Келе берсин баардыгы. Жаңы машиналардын баардыгы келди. Күндө бир бештен, 10дон уже лицензиялар чыгып атат. Успеть этип калышсын баардыгы, эмне дейсиз? Ооба, эми жакында жаңы жыл жакындап аткан, машиналар калбай калат да. Көбү частный издейт, себеп комментарий бар. Пожалуйста, келип алып алсаңар болот, до конца айдай бересиңер. Кимде кимде комментарий болгон болсо, келсеңер, өзү тосуп алат дагы, машинаны колуңарга тапшырат. Лично мага келип жолуксун баардыгычы. Келип туруп, бакага келдим дегиле, машина берет, тандап тандап алып кете бересиңер. Келе берсеңиз, Easy Drive. Всего доброго. До свидания. Алып алыпмын да бул заказдычы. 35 минутада, 25 мүнөт деп көрсөткөн. Воскресенье эмне пробка болуп кетти го. 712 рубльга кийинки заказды алып койдум. Уже түз кирип кетет экенмин. Центрдемин, Охотный рядда. Рейтинги канча экен дебейсиңерби? 4:41 экен да. Анда уже мен басып атып көрүп калдым да, деп кеч калдым. Жумушка чыктык, тынчыды, группаларда жаман тарап кеттим. А жаман нерсе экен, телефон тынбай калды кечээ акыркы видеодон кийин. Түнү чыгарсаң да, просмотр. Ишке чыктык, тынч эле иштей береличи. Бүгүн күнгө воскресенье, канчасы болуп калды? 20сы экен, 20-октябрь, достор. Бүгүн бир иштеп келеличи, иш кандай болот экен, силер менен чогуу бир көрөлүчү. Центрден сүйлөйбүз, центрден. Погода жакшы, +14. Түз кирип кетебиз. Мен кечегиде мына Избук деген программаны ким иштетип атат, ким бир нерсе киргизип көрдү десем, комментарий жазышты эле. Мен мынтип сурап турушум керек экен да. Эми мынаны сурайынчы: Белеске ким кошулуп иштеп көрдү? Комментарий жазып койгулачы, Белесте ким иштейт, достор? Жигер өтө тез тез, өтө жетим деп берейин дедим. Белес менен иштегендер болсо, комментарий жазып коебуз. Анан дагы парковый самозанят болуп иштейм дегендер болсо, мынакей номер коюп койдум. Парковый самозанят болуп иштесеңиздер болот. Парктын проценти 1%, достор. Башында эле айтып коеюнчу, кийин баары айтам да. Чынбы, Белесте иштегендер «Иштеп атам, зыңк» деп жазып койгула, бир көрөйүнчү, иштеп аткандар барбы, кошулуп аткандар. Бүгүн да Белес менен иштейбиз. Белес менен эле иштеп атам акыркы күндөрү. Самозанятпен иштесең, акчаңды чече албай эле надоело. Бул өтө не то жерде экен да. Мына жерден левый заказдар түшөт, билесиңерби? Ояка, бияка, аэропорт, аэропорт депчи. Алып кетем экен десеңер, эми бу хотелден. Скоро Jingle Bells дегиле, а? Красный площадь. Көргүлө. Карагылачы, мен каерде жүрөм? Карагылачы, мен каерде жүрөм? Биякта мен клиентим жерде бар экен, базар жок. Здравствуйте. Здравствуйте. Остров мечты, правильно? Да. Мне вот прям побыстрее. Сказали, что вы можете уехать по выделенке. Да, конечно. Класс. Значит, едем. Негедир бардыгын жеңсем да, сүйүүнү мен эмне жеңбеймин? Сезимим делбиреп табышмак. Сендеймин, сендеймин, сендеймин. Кара көз асылым, ардагым, капелет карегим, арбадың. Көргөндөй болдуңбу сен дагы көзүмдө сүйүүнүн жанганын? Бактыма нур чачкан жарыгым, башканы мынча не көрбөймүн. Мейли ким кандай деп айтса да, мен сени эч кимге бербеймин. Жаралып кайрадан өмүргө, жашоого экинчи келбеймин. Андыктан дүйнөдө, асылым, мен сени эч кимге бербеймин. Алексей, здравствуйте, Ольга. Служу протоколом. Мне Анастасия. Ой, Анна дала. Унчукпай түшүп кеткендер жакпайт э. 21 минутада Остров Мечтага келдим. 914кө. Жама мени кагып берди, келгиче тоба кылдым. Точно бир эле вход барбы? Мен биринчи жолу кетти дейт. Мен деле биринчи жолу келдим. Каяктан билейин. Ошол жерге келип кеткиле, семейныйларчы. Балаңар болсо, балаңар менен келгиле. Совсем жинди да. Өткөндө келип кеткенбиз. Төрт адамга төлөгөнбүз, эки, төрт взрослыйга. Эки менин балам бар, анан баласы бар братандын. Балдар калбайт экен, бой кичинерээк да. Канча болду? Төртөөбүзгө 10 000 болду окшойт, 10 000 бир нерсе төлөгөнбүз. Бирок бир күн кечке айланып бүтө албайсыңар ичиничи. Ичинде Ютубтан издесеңер, «Остров Мечты» деп келип кеткендер дагы көп негизичи. Келе электерге айтып атам. Аттракциондор бар, ойной турган, балдар ойной турган. Биз өзүбүз эле ойноп жүрдүк э. Балдар калып кетип элечи. Багандайлары бар, ыргыта турган бар, жаман сонун нерселер бар ичиндечи. Бир күн кечке жетпейт да. Биз саат 11, 12де келгенбиз, кечке чейин уже неме кылган эмеспиз, чарчап калганбыз. Бирок ичинде тамактар жаман кымбат экен. Бирден эле шаурма жесек, төртөөбүздүкү миң канча болуп кеткен го. Кеттик дальше. Вставьте парковочную карту или приложите карту. Пожалуйста, проезжайте. Пожалуйста. Спасибо большое. Всего До доброго. свидания. Спасибо. Мы все поболтали, да, наверное, мы вас утомили. До свидания. А? Все, хорошего вечера. Хорошего вечера. Ох, өзү да билет экен эми көп сүйлөгөнүмчү. 1 саат 4 минутта башты ооруп турду. Отурганда сүйлөп баштады, сөзү вообще түгөнбөй койду го. 1571ге. Баш жаман ооруп кетти бирокчу. Там беришке. Айла жок, чыдайсың да, эмне кыласың? Ишиң ушу болгондон кийин чынбы? Я анан мен бир нерсеге түшүнбөй калдым да. Сасып да жиберишти, эмне бир нерсе сербирдим го четиндер. Мына экран запиське коюп коеюн эле. Жигарым жерге токтоюн. Мага эки штраф келди. Базар жок, камераны көрүп туруп айдаганмын. Мына проспект Андроповада Коломенский карап кетип атканда жолдун оң жагы кирпич бар го. Кирпич да, автобусный полоса. Анан Газпром заправка бар. Мен клиенттерим Газпром заправкадан кийин турган экен. Аэропортко эле. Алдым аларды. Алгандан кийин полоса жабык экен. Полосадан майла жок да, до конца түз айдайын десем кирпич. По-любому штраф келет. Анан кийин чыгып кетейин десем полоса жабык экен. Эмне кылышымды билбей чыгып кеттим да. Чыгып кетсем мен мындан карагыла. Экран записьти коюп коеюн мен. Эки штраф келип атат. Бир убакта секундасы дагы бир. Неге? Мындан карагыла. Мына бир штраф, проспект Андропова, дом 10 деп турат. Мынакей мен мында эми мына датасын карагыла: 19:51:35, 5инде түшкөн экен. Эми мен муну экинчисине кирейин, ылдыйдагысына. Ошол эле убакыт, 19:51:35. Мен кайра кайра бир штрафка кирбей атам. Бирокчу 5-октябрь, мына экөө тең 5-октябрь. Бул бирөөсүн төлөсөм, ошондо экинчиси өчүп кетеби, өчпөйбү? Кызык болуп атат да. Же экөөнү тең төлөйүнбү, эмне кылайын? Таң калып калдым. Кимде ушундай болду? Менде биринчи жолу болуп атат бир адрестен эки штраф. Сонун түшүп койдум да сүрөткө, мындай анан түшөсүң го. Эми төлөп коесуң дечи. Эми 500 сом экөө биригип. Ошондо бирөөнү төлөйүнбү же экөөнү төлөйүнбү, кандай кылайын, түшүнбөй калдым. Ошону жазып калгачы. Заказ албадыңар? Жок. Тиги артта такси турат, брат. Аркада такси келатабы, э? Э, мына жерде такси турат, мына жерде карасаңар. А, биякта турабы? Э, ошол жерде турат. Бир 10 метр, 10 метр бассаңар. Заказ таштадым, Люблино жака келип калдым да, Владиславскийге. Эки наушник тактым кулаккачы, экөөнү тең тагып алдым. Ошондо дагы сүйлөп угулат да. Бүгүн эмне эле болуп атат? Баардык эле үч адам чыкты, мени жеп койду, кулакты жеп койду. Музыка коюп коем азыр. Тууган айтат, кыргыз экен, неме дейт, мына жака силер заказ албадыңарбы дейт. Жок дедим. Бирөө заказ берген окшойт, артта такси турат дейт, артта турат деп койдум. Бир окуя айтып берейин эмне болгонуна. Кечээ 2-3 күн мурунчу. Ал окуядан мурун немени сурайынчы. Мына өзүбүздүн кыргыз мекендештер менен өзүм эле тааныш акаларым иштеп чыккан Избук деген программанычы. Ой, родной, кач. Избук программа Авитого окшош эле, туугандар. Алам дейсиңерби, сатам дейсиңерби, ошону иштетсеңер болот. Ошол жактан издесеңер болот. Өзүңөрдүн бир бизнесиңер болсо, ошону киргизип койсоңор болот. Айтып атам го, автосервис, нарак берак, майда чүйдө, любой нерсе. Эмне болсо дагычы колдонсоңор болот. Ошол уже киргизип атышат. Бирөө торт киргизеби, автосервиспи, машина сатам десеңер, алам десеңер карасаңар болот, сатам десеңер киргизесиңер, үй аласыңарбы, үй керекпи, комната, койка место, любой нерсе. Play Market'тен ошондой эле Избук программадан көчүрүп алсаңар болот. App Store'дан дегеним, Play Market'тен болбосо App Store'дан көчүрүп алсаңар болот. Избук деп. Ошол. Анан эмне окуя айтып берейин деп атам. О, кагаз жазабыз, а? Атын айтпай эле коеюн, жок эле Исмаил айтып коеюнчу. Уверенный жүргөн ГАИ тосту таппайт деп ойлодум да. Издеп баштады, бул жагын издеди, бардачок карады, артты издеди, багажды карады. Издеп издеп таппайт деп эле тургам менчи. Жок эле да себеп, мен үйдөн экөөнү алып чыккам, эртең менен уже үйгө кетип аткам, кечки мал болгон. Таппайт го деп эле смело турсам, бир маалда бардачок ташты. Документ салган кичинекей кошелегим бар, мынчалык. Жок да, мен салган эмесмин. Карады, карадан, замок ташчы деди. Замок ташсам, Кыргызстандын сомдору бар. Илгерки 1 сом, 5 сом, 10 сом. Сахарованын карточкасы бар. Эмне деди? Мына жакта эмне бар дейт. Ушу бар десем, ана кагазчы дейт. Мен ойлогон жокмун да. Бир маалда алчы деди, алып туруп эле карасам, чего ойлойсуз го? Төртөө. Ошентип издеп отуруп, менен төрдөн таап алды. Ой, дискам тийди да. Бордюрга. Ох, жүрөгүм сүрт деди го. Зорго краска алган да. Төртөөнү таап алды дагы, опа, ты попал деди. Айттым, мен попал дедим, эмне дейм анан. Аман болду дедим. Десем, жүрөмү дейт. Издебей койду, болду. Эми издеген нерсесин тапты да. Поликтин түгүнү карады, артта эчтеке жокпу, сумкаң жокпу дейт, жок. Акыры тапты дагы төртөөнү жазам деп жазып баштады. Кой десем болбойт, а дейм, бу дейм. Звонок кылып эвакуаторду чакырып койду. Кое, брат, өз зорго жүрөм, кечээ моторум кармап карыз болуп кеттим десем, я анан мына дейт. Ошентип арадан 1 сааттан ашык убакыт өттү. Тоңуп калдым, түн саат 1. Акырын айтчы деп атасыңарбы? Акыры көндүрүп, мынага көндүрдүм. Жакшы, ошого көндү дегиле. Бир нерсе кылайлы десем, эмне жөнүндө сүйлөп атасың дейт. Айта албайсың да, коркосуң. Баягы ошо берип кармалгандарды угупчу, көрүп атабыз го, айта албайм да. Анан сен билип атасың го десем, эмне бере аласың дейт. Чөнтөгүмө карасам, 2000 бар экен, картама карасам, 8000 бар экен. Айттым: картада 8000 бар, чыгарып келем, эмне делешейин десем, канчада келесиң дейт. 10 мүнөттө десем, давай деди. Уруп неме кылдым. Анан камераң мынча көп дейт, биякта эки отурат, биякта бирөө. GoPro ну көрүп эле, блогер дейт да. Ооба десем, каналын көрсөтчү дейт. Каналды көрсөттүм. Мына, 23-24 миң подписчигим бар. Камераң полный чыгар деди. Мына, тартып аткан камераны чыгардым, регистратор экөөнү тең чыгардым. Мына, суперклей менен катырып болмосо чыгарып, мына, багажыңа сал деди. Багажга салдым. Анан езжай деди. Уруп бардым, картадан чыгардым, келдим, берсем, камераларың кана дейт. Багаж десем, көрсөт дейт. Багажды ачып көрсөтсөм, все дейт. Ютубка чыгарып бербейсиң дейт. Жок дедим. Я мужик дедим, я виноват, я признаю свою вину дедим. Сактап аламбы сөздүчү, орусчаны десем, анан каналын карап турам дейт. Ох, пожалуйста, чыгарып бербе дейт. Пожалуйста дедим. Ошентип 10 менен чыгып кеттим. Этият болгула, өзүң көрүп атасың, рейд болуп атат дейт. Билем дедим рейд болуп атканын. Анан кийин ошо менен чыгып кеттим. Сүйүнгөн бойдон үйгө барып жатып алдым. 10 000 берип, бир күн иштегениң жок да койгула. Бир күндө хам иштеген эмесмин 10 000ди. Ошол күнү 7000, бир 8000, ошондой эле иштесем керек эле, адашпасам. 4, 3-4 күн болуп калды, 4-5 күн, 4 күн болду окшойт. Этият болгула. Ошодон бери экөөнү эле салып чыга турган болуп калдым. Эптеп бирөөнү бекитем, таппай турган кылып. Этият болгула, жок жерден расход. Ошол, ошо этият болгула деп айтып коеюн. Жаман издеди. Биринчи жолу, мына, 3 жылдан бери такси кылып атам, биринчи жолу ушундай издеди да. Этият болгула. Кеттик эле, Люблино жактабыз. Коэффициент жанып атат. Центр жактан келгем, кайра центр жака барайын. А что у нас? 36,8, 36,9, мы сбиваем температуру. Прогулочную куртку одела и поехала на дачу. Этот плащ остался у меня здесь. Я хотела сегодня забрать, а она, оказывается, подумала, что это Виктора, и увезла на дачу. Сейчас я из такси выхожу, успею. Подожди. Сейчас, погоди, я не слышу. Рахмат, чоң. Рахмат чоң деп кыргызча сүйлөп берди го. Кыргызбы, өзбекпи? Бүгүн эмне болуп атат? Жагы тынбагандар чыгып атат го только эле. Мына менен үчүнчүсү. Машинага отурду, телефон ла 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 ла. Мен чыдай албайм. 34 мүнөттө мээм кагылып калайын деп дагычы. 1102ге Химкиге келдим, домой бастым. Мен уже чыдабайм. Силерде да ошондой болобу? Наушник салсаң дагы таасир бербейт. Жака бербейт ушу сүйлөгөндөр. Чыктыңбы, чыкпай, эс алып кет, иштен чарчап келип атасың. Керегинен бери Сахарова барып элекмин. Эртең Сахарова барып келейинчи. Мага кызык болуп атат Сахаровачы. Анан канча сом төлөйм? 2 жыл мурун баргам да, мен канча төлөгөнүм эсимден чыгып калды. Мүмкүн, азыр баасы кымбаттап калдыбы? Анан менде зеленый карточка бар. Анан барсам, мен зеленый карточка эмес, жөн эле мындай медосмотрдон эле өтүп койсом керек деп ойлоп атам да. Бир эки баладан сурасам, билбейм деди. Ошондо жазып койгулачы комментарийге, зерикпей. Сахаровго барганда дагы отдельно тартайынчы, а кандай дейсиңер? Көбүнө бул дагы керектүү маалымат болобу деп ойлойм да. Мен өзүм оюм, барып аткандар билет, мага окшоп бара электер билбейт да. Сахарованы дагы отдельно тартып чыгартышым, канча сом кетет, кандай өтөсүң, эмне болот, эмне бале болот? А мен чарчадым. Үйгө барып эс алайын, уруксат берсеңер. Саат канча болду? Саат 11ден 50 өттү, бирок 12де уйкудан тургам. Обедтечи көзүм ачсам эле 12. Күндө эрте турам, эрте турайын дедим. Турсаң эле 11, 12 болуп кетет. Кеч жатасың. Бүгүн барып, азыр барып жаткыча 1-2 болот. Анан дагы айтып кетейинчи, сөзүм келип калды да. Мына мени видеодон көрүп аткандар эми чалат да, бир иши түшүп калып, аккаунту жабылып калып, бир нерсе болуп. Анан мен аккаунт ачпайм да, туугандар. Мен тариф ачам: комфорт, комфорт плюс. Пожалуйста, тарифиңер култанып калган болсо, мынакей номер коюп койдум. Ватсаптан жазсаңар, жооп берем. Себеп клиент менен болуп калса, мен ала албайм да. Анан кантип түшүндүрсөм болот дейм да. Мындай түн дегенди түшүнбөйбү дейм да адамдар. Эй, түнү саат 4тө чалат. Эми Ватсапты өчүрүп уктайм да, самолет койбойм да. Акыркы күндөрү самолет коюп койдум да калдым. Аккаунтум жабылып калды, эмне кылабыз дейт де. Инсан саат түнү 4тө элестете, аккаунтуң жабылып калса, мен уктап атам де, иште деп ойлодум дейт. Мен иштебейм түндөсү. Иштесем, 1ге чейин иштейм, иштесем анда дагы. А так түнү иштебейм да, 11, 12ге чейин эле жүрө берсем. Түн саат 4тө аккаунтум култанып калды, ачып берчи. Аккаунт ача турган оңой эмес да. Оригинал өзүң аккаунтуң култанып калган болсо, балдар бар, бир айда ачылат. Ачылса, акчасы 20 000 анын дагы. Анан кийин түндөсү ошо 1-2де ар нерсе менен эми иштеш кыйын эми мененчи, бирок эле жак чыдайсың. Ошо түндөсү, пожалуйста, 10дон кийин чалбагылачы. Ишиңер болсо, жазып койгулачы, пожалуйста, суранам да. Эртең менен ойгонгондо жооп берип коем. Анан безилдеп калдым түнү чалгандардан. Эмне эле болуп кетти дейсиң да. Кеттим үйгө мени. Бүгүн пробег жүргөнүмдү айтып коеюнчу: 240 километр пробег жүрүп коюпмун. Канча иштедим деймби? 240 километрде, ачык эле айтам, мен скриншот кылып коюп коеюн. 5300 иштепмин, жети заказ. Көрүнбөй атат да, скриншот кылып коюп коеюнчу. Саат 11ден 53 өттү, ушу сааты менен да көрүп алсаңар, кааласаңар. 5300 сом иштедим. 1000 сом бензин кетти, 500 сом чай ичтим. Ошондо мага канча калды? 4000ге жетпеген акча калыптыр. Үйгө барып эс алайын. Такси оңой эмес, чарчадым. Уйкуң келгенде укташ керек, чынбы? Рисковать этпеш керек. Кеттик, туугандар. Саламу алейкум баардыгына. Достор, границага чыгам десеңиздер, Авазбек мырза менин атымдан сиздерге 500 рубль скидка алып берет. Көптөгөн мекендештер сыяктуу сиздин да көйгөйүңүз кирди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгаарда черныйдан текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Без пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер: +7 936 264 19 95, +7 901 339 34 35. Авазбек мырза, күнү түнү чала бериңиздер.